Урматтуу жалпы кыргызстандыктар, азыр кыргыз элибизге кыргызстандыктарга кайрылабыз. Урматтуу кыргызстандыктар, азыркы учурда бийликке каршы митингдерди уюштурбайлы. Себеби дегенде азыр оппозиция да ушул учурду колдонуп атышы мүмкүн. Ушул учур менен пайдаланып урматтуу оппозиция, бөлүнүп жарылууга азыр убакыт жок. Азыр баарыбыз бир муштун болуш керекпиз. Бийликке каршы митинг кылбайлы. Себеби дегенде эрде биз ички ынтымакты ырып атып, бийлик азыр өкүлү күчүн жоготуп турган болсо, анда биз такыр эле Кыргызстанды жоготуушу коркунучу турат. Ошондуктан урматтуу кыргызстандыктар, билимдикти бололу, бийликке мүмкүнчүлүк берели. Эгерде бийлик мүмкүнчүлүгүн аткарбаса, анда бийликке каршы чыкпай эле өзүбүз ошол ийгиликти, ошол кыймыл аракетти өзүбүз кылабыз анда. Мамлекетибиздин бүтүндүгү баарынан кымбат. Баарыбыз бир бололу, ынтымагыбызды бекем сактайлы. Ар кандай ар жерлерге барып алып туруп, жанагындай мамлекетке каршы, бийликке каршы сөздөрдү айтпайлы, андан көрү жардам берели. Жана кескиндүү, чечкиндүү кадамдарды кылышыны күтөлү. Ойгонгула эртерээк, ойгонгула. Жана урматтуу туугандар, жалпы баарыңыздарды ким эмне менен жардам бере алат? Келиңиздер, бизге жардам бериңиздер, реквизиттердин баарын жазып коебуз.